Көп түкүрсө көл болот дейт. Сиз менен биздин кылган ихсаныбыздын айынан бир үйдөгү келечектеги ата деп сөздүн айтылып калышына сиз менен биз себепкер бололук, бир тууганым. Ал анткени Аллах Таала сиз менен бизге ден соолугубузду бекем кылып, эки колубузду, эки бутубузду бастырып жүргөнүнө шүгүр кылалык. Мына бул күн дагы ганимет. Ал анткени алуучу колго караганда берүүчү кол жакшы дейт, бир тууганым. Алуучу колдордун катарына эмес, берүүчүлөрдүн катарына кошконуна Аллахка шүгүр кылалык, бир тууганым. Энеңиз анда мына бул жигитке жардам колуңузду аябаңыз, колуңуздан келишинче жардамыңызды бериңиз, бир тууганым. Туугандар, ошол буюрса сбордо жүрөбүз Назарбектин. Азыр Альбион базарында жүрөбүз. Эгерде кимде ким бизди көрүп жаткан болсо, ушу орозо айынын акыркы күндөрү ушул жактан дагы жардам берсеңиздер болот, садака иретиндечи. Анан буюрса, мынакей, туугандар, Абдиназар, туугандар, ушул бала. Эми баарыңыздар билсеңиздер керек, акыркы күндөрү көрүп атасыздар ноокаттын кулуну. Азыркы учурда биз ушул Хальмион базарында жүрөбүз, мына. Элиңиздер, урматтуу мусулман бир тууганым, Алланын ыраазычылыгы үчүн мынакей Абдиназар деген инибиз кан Лайктан басып, бөлүшүп коюңуздар, мүмкүн болушунча бүт группаларга. Бул жигиттин операциясына 7 миллион.